саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен туугандар. Мына бүгүнкү айта турган биздин темабыз ушул Кыргызстандагы багбанчылыкты, Кыргызстандагы азыркы болуп аткан айыл чарбадагы бизге Кыргызстанга пайда келе турган тармак болгон багбанчылык жөнүндө сүйлөшөбүз. Биздин мамлекетте өзүңүздөр билесиздер, элдерден көбү баг отургузууга азыр аракет кылып башташты. Бирок ошол эле учурда биздин элдерибиз отургуза турган бактарактардын ушул көчөттөрүн тандоо, көчөттөрдү кайдан алып келүү, ошол кандай көчөттөрдү отургузуу деп ушундай түйшөлткөн чоң бир суроо пайда болуп, мына ошол суроого биз 2015-жылдан баштап жооп бере баштадык. Сапаттуу көчөт отургузуу үчүн эң биринчи ошол климаттын өзгөчөлүктөрүн эске алуу. Мисалы үчүн түштүк тарапка бадам, мисте жакшы боло турган болсо, ошол эле учурда карагат жакшы болбойт. Карагат мына ушул Ысык көл, Нарын, Чоң Алай, Чаткал тарапта жакшы болот. Ошон үчүн биз айтабыз, ким көчөт отургузам деген болсо, сөзсүз түрдө агрономдун кеңешин алыңыздар. Мына азыр Кыргызстандагы бардык питомниктердин бардыгы аракет жасап атышат, жакшы көчөт чыгарганы. Бирок бул биздин көчөттөрүбүз баягы эскирген варианттагы көчөттөр болгондугу үчүн азыр алардын сатылышы дагы, анан кийин ошолорго кызыгуу дагы уже токтоп калды. Себебинде биз 2015-жылдан бери элдин бардыгын кулагына куйдук. Багбанчылык бул эмне? Интенсивдүү болуш керек. Ыргалдуу багбанчылыкка өтүңүздөр деп. Ыргалдуу багбанчылыктын көчөттөрү дагы өзгөчө болот. Алар деген жасалуу системасы бөлөкчө болот. Ошо жасалуу системасы бөлөкчө болгондугу үчүн булар ошол программасы мөмө берүүгө ошондой багытталгандыгы үчүн булар көп нода сүрбөйт, көп шак чыгарбайт, бойлору жапыз болот. Эң узун болуп кеткени ошол 4 метр болот. 4 метрден өткөндөн кийин бул ошол высокорослый, чоң өсүүчү даракка кирет. Азыр биз Кыргызстанга Туркиядан алып келип аткан көчөттөрдүн бардыгы дээрлик инвитро лабораторияларда жасалып, вирустардан тазаланып, өзгөчө бир карлик болуп, мына Кыргызстанга келип жатат. Көчөттөрдүн баасы $4, өтө жогору баада келип атат. Мына ошого биздин мамлекетке, мамлекет башчыларга, мына ушул айыл чарба министрлигине ушул 8 жылдан бери сунуштап келе жаткан ушул инвитро лабораториясы менен көчөткананы дагы бир жолу айтып кетели. Бул көчөткана курулуп кала турган болсо, бир эле көчөтканада жыл сайын мына кыргызстандыктар үчүн 5 миллиондон көчөт чыгып турат да, мына ошол көчөттөрдүн баасы $1 ашпайт. Бул дегени дыйкан ар бир көчөттөн $3 эконом кылат деген. Ошол $3 эмне жасап алат булар? Ошол жерге ограждение коюп, заборун тосуп, сеткалап, анан ошол жерге сугат системасын коюп алат эле да. Мына ошон үчүн биздин башчыларга дагы бир жолу айтабыз, буну талыкпай айта беребиз, бизге инвитро лабораториясы менен заманбап питомниктер керек. Мына азыр Кыргызстанда 3,5 миллион гектар жерге баг отургуза турган болсок, бизге 3 миллиард көчөт керек. 3 миллиард көчөттү бир көчөткана чыгара турган болсо, бир 600 жыл чыгарышка туура келип калат да. Эгерде 10 көчөткана чыгара турган болсо, 50 миллиондон. Ошондо 10 жылда 500 миллион, анан 20 жылда 1 миллиард, демек 60 жыл чыгарышка туура келип калат да. 60 жыл. Ошон үчүн мына инвитро лабораториясы менен заманбап көчөтканалардын саны Кыргызстан боюнча ар бир райондо болуш керек. Ар бир райондо ошондой 5 миллион көчөт чыгарала турган ошондой заманбап көчөтканаларды куруу бул заман талабы болуп калды азыр.
отургуза турган көчөттөр арзан боло турган болсо, элдин бардыгы эмне ошол көчөттөрдү отургузуп алат эле. Азыр бизде иштетип аткан 1 миллион 300 миң гектар жер болсо, мына ФПС'тин жери бир 400 миң гектар жер болсо, 1 миллион 700 миң гектарга азыр бак кыла турган болсок, мына калган анан кийин баягы жайыт болуп жазылып калган жакынкы жайлоолор бар. Айылдын эле четинде турат. Барып ошол жерге бак кылайын десең, ошол жерде айыл өкмөт дагы, айыл башчылар дагы, акимдер дагы ошол жерге каршы чыгат. Себеби дегенде ал жерде багытын жайыт деп жазып коюшкан. Бирок ал жерде жайыт боло турган деле эч нерсеси калбаптыр. Биз текшерип көрөбүз, ошол жерде өскөн 10 чөптүн 9-у отоо. Мына ошол чөптөр мал жебейт. Ал жерге 1 гектарына керек болсо 1 кой тойбойт да. Мына ошондой жерлердин багытын өзгөртүп, элдерге узак мөөнөткө арендага берип, ошол жерге суу чыгарып берип, эгерде биз суу чыгарып берип, ошол жерлерди бак отургузганы элдерге жардам берип, биз ушул бак отургузуу идеясын жакшы колдоп бере турган болсо, мамлекет азыр өзүңүздөр билесиздер, жакшы жерлердин 1 гектары 80 миң сом болуп атат. 200 миң сом болуп атат 1 гектар жер 1 жылга. 3,5 миллион гектар жерди ошонун 1 миллион 300 миң гектары жер элдин менчиги боло турган болсо, 2 миллион 200 миң гектар жерди мамлекет ошол жерде эмне карап туруп, категориясына карап туруп, ошонун түшүмдүүлүгүнө карап туруп, эмне 10 миң сомдон 200 миң сомго чейин арендага берсе болот ошол жерлерди. Бул жерде мамлекетке дагы акча түшөт. Элдер дагы бай болот эле да. Ошон үчүн айтамын, туугандар, көчөткана ар бир районго зарыл. Бир эле мисалы үчүн көчөтканадан 5 миллион көчөт чыга турган болсо, жыл сайын эң эле аз дегенде 500 гектар жер бак болуп турат. 500 гектар жер менен 3,5 миллион гектар жерди салыштырып болбойт. Ошон үчүн бизге өтө көп көчөтканалар керек. Анан мына ошол көчөтканаларда иштей турган агроинженерлер керек. Агроинженерлерди ар бир райондон эң эле аз дегенде 100дөн агроинженер окутуш керек. Ар бир бала 15 миң доллар менен окуп келет. Ошол балага расходун төлөп 60 миллион доллар болот экен. Ар бир райондон 100дөн бала окутуп 4 миң агроинженер келе турган болсо, бизде мына багбанчылыкты алып баруу, багбанчылыкта болуп аткан бардык мүчүлүштүктөрдүн бардыгын чече турган кадрлар келип калат эле да. Мына ошон үчүн айтамын, туугандарым, бардыгыңыздар аракет кылыңыздар, балдарыңарды ошол агроинженер кылып окутканы аракет кылыңыздар. Себеби дегенде 20-чы кылым, 21-чи кылым бул 22-чи кылымдагы бул биологиянын кылымы. Азыр бизде таза тамак жөө, мына жерлерди эффективдүү иштетүү, суу ресурстарын үнөмдүү пайдалануу, ушулардын бардыгын агроинженерлер чечет. Ошон үчүн ар бир кыргызстандыктын үй бүлөсүндө бирден агроинженер болуш керек. Кыргызстандыктардын 76%-ында өзүнүн жер үлүшү бар. Мына ошол жер үлүштөрүн иштетүү үчүн аларга илим билим керек. Мына ошол илим билимди ким берет? Ошол агроинженерия берет. Ошол жер иштетүүнүн бардык сырларын элге жеткирип берүүчү бир адис ошол агроинженер болуп эсептелет. Мамлекетте ошол агроинженерди даярдай турган окуусу жок экен. Мен ушул мамлекетке сунуш кылар элем, мына Жалал Абадда аябай чоң бир университет бузулуп жатат. Мына ошол университетти оңдоп түзөө иштерин, ремонтту жасап туруп, ошол жерге дүйнө жүзүндөгү мемилеген мугалимдерди алып келип туруп, мына ошол жерде эң эле аз дегенде 40 миң агроинженер окутуп бериш керек. Мына жыл сайын 4 миңден студент набирать этип туруп, 10 жыл окута турган болсо, Кыргызстанда 40 миң агроинженер болот. Мына илим билим жоктугунан азыр биздин эгиндерибизди же тамырынан ооруп жок болуп кетип атат. Же зыянкечтерге жедирип беребиз. Же болбосо отургузабыз дагы вообще нерентабельный. Акча болбой турган ушул өсүмдүктөрдү отургузулur. Илим билим жоктугунан айыл чарба өнүкпөй турат. Мына Голландиянын территориясы нарындыкындай эле. Территориясында ошолор 320 миллиард евро киреше көрүп атат. Ушул кезде. Бизде болсо
Голландияныкынан не 4 есе чоң жерде отурабыз дагы, биз наоборот жыл сайын миллиарддаган доллар не банкрот болуп атабыз. Мына азыркы биз жасап аткан айыл чарба не рентабелдүү. Бул кирешеси жок бир тармакка айланып калды. Себеби дегенде бизде адис жок. Адистердин өзү жок болгондугу себебинен адамдардын бардыгы ушул тармакты бизнес жасаганы мындай өзүнө бир тармак кылып алышкандагы алып келет, азотты алып келет, пиццит, гербицид, фунгицид бирдемелерди алып келип туруп эле мына жалпы кыргыз элин уулап атышат. Бул жерде бир гана банкрот эмес, бул жактан биз ден соолугубуздан дагы жабыркап атабыз да. Эч ким билбейт, ошол гербицид, Китайдан келген гербицид, Тайфу, Скор, бул карат деген эмнеден жасалган, бунун нормасы канча, эч ким билбейт, ошону берет. Ошол агровет аптекаларда отуруп туруп, мына примерно бир дозасын берет, ошону себет, ал баргандан кийин аллергияга алып келет, боор ооруларга алып келет, бул тукумсуздукка алып келет. Ушулардын бардыгын изилдеп, ушулардын бардыгын ордуна кое турган бул агроинженерия. Ошон үчүн мен айтамын, мына питомникти жасайлы, балдарды окуталы, могу жерге ошол капельный орошениянын шаймандарын, шлангаларын чыгара турган заводдорду коёйлу. Могу биздин казылбай турган, проектте турган 18 канал бар, ошону каза турган болсок, канча миллиондогон жерлерибиз сугат болот дагы. Бизде Кыргызстанда башка жактан продукты алып келип жегени эч кандай жол калбай калат. Биз өзүбүздү толук 100% продукта менен дагы камсыз кылабыз. Ошол эле учурда ден соолугубузга кам көрөбүз. Ошол эле учурда биз келечек муунга кам көрөбүз. Кыргызстан 7 миллион болсо, ошонун 5000 кишиси рак оорусу менен ооруп жылдан жылга кошулат. Бул эмнеде? Бул деген ошол башка мамлекеттерден текшерилбей келген ошол пиццит, гербицид, фунгицидтердин зыяны бизге кирип аткан продукталардын зыяны. Мына геномодифицированный продукталар, генный инженерияда ошол айыл чарбада иштеген недобросовестный кишилер дагы ошол жерден көп киреше көрөм деп ошону алып келип атышат. Мына азыр бизге жүгөрүнүн уруктары кирип келди. 20 тонна берет деп атат. Бирок ошол жүгөрүнү талкалап туруп, ошолордон кукуруза жасап балаңа берсең жейт, ошону тоокко чачсаң тоок жебейт. Тоок продуктаны тааныйт, тамакты тааныйт, а биздин балдарыбыз тааныбайт. Мына Садыр Нуркочоевич бизге ушул айыл чарба тармагын, мисалы үчүн реформалоону бизге тапшыра турган болсо, мен ушул жерде өтө чоң бир эбегейсиз биз жумуш жасап туруп, мына айыл чарбаны мындай дотациядан чыгарып туруп, прибыль бере турган тармакка айландырышка биздин толук көзүбүз жетип калды. Биздин ошого даже өзүбүздүн командабыз бар, ошол ишти аткара турган. Азыр бизди бийлик колдоп, мына азыр Кумтөрдөн канча миллиондогон, миллиарддаган акчалар түшүп атат. Ошолну айыл чарбага бизге 200 миллион доллар бөлүп бериш керек. 200 миллион доллардан 50 миллион долларын питомникке иштетебиз, 60 миллион долларын биз балдарды окуткан иштетебиз, 30 миллион долларына буровой установка алып келебиз, а калган 60 миллион долларына биз канал каздырабыз. Бардык жерлерге суу жеткиребиз. Мына ушул 200 миллион доллар бизге аябай ушул тушта керек болуп атат. Бирок ушул 200 миллион долларды биз 5 жылдын арасында биз 2 эсе кылып кайра мамлекетке таркатып беребиз. Кайтарып бере алабыз да. Ошон үчүн бардыгыңыздарды айтамын, туугандар, баг отургузгула, баг отургузуу идеяны колдогула. Баг отургуза турган болсок, барыбыз бай болуп, бактылуу жашайбыз. Көрсөтүү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 67 токтому менен бекиген Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында даярдалды.